саламатсыздарбы сиздер менен кайрадан мектеп плюс каналы бүгүнкү темабыз ту би жардамчы этишинин учурчакта жакталышы туби атиши учурчакта үч формада колдонулат m is аr эгерде сөзмө сөз кыргыз тилине которо турган болсок анда болуу деп которулат бирок албетте контекстке карата ылайыктап которобуз кыргыз тилине анда эмесе мисалдарды үшірді, және қан жана кантип колдонобуз анализіп өтөлі. i am a student. мен студентмен. Бұ сүйлімді to be am формасында колдонулду дагы Сүйлімді, сүйлімді неесінен кейін орын алды Сүйлімді неесі I. To be a student деген сөз колдонулду эми бұл жерді to be эдишинин ролы қандай. to be идиши i жана a student. деген эки сөздү кошуп сүйлөмгө мазмун бергенге жардам берип турат себеби эгерде эм башкача айтканда тoби бул сүйлөмдө жок болгондо анда мен студентмин деген сөздүн ордуна жөн гана мен жана студент деген эки сөз туруп калмак yюu аe фром бишкек сен бишкектенсиң бул сүйлөмдө ту be тиши а формасында колдонулду дагы сүйлөмдө сүйлөмдүн иесінен кейін орын алды сүйлөмдүн ээси yюu to be from деген предлог қолданылды. кайрадан эле to be бұл бул болған болгон функциясы сүйлөмдүн мүшелерін бірі-біріменен қошу, кошуу сөйлемге мазмұн берді. she is happy to be is формасында қолданылды. Sülümdün yesin engelli turdu. Sülümdün şey, al. Tübü yetişin engelli, happy, baktılığı degen sınav tuşu kullanıldı. Demek kayradan gayradan hala tübü yetişinin fonksiyası sülümdün müçölürün birbirine koşup mani veriyor. We are brothers. Biz ağayın biz. Demek tübü yetişi Are формасында қолданылды. Сүйлемді, сүйлөмдүн неесінен кейін орын алды Бұл жерде көңіл бұрыңыздар, сүйлөмдүн неесі, we biz, көп түктірді тұрады. андан соң бразhers заоточ демек кайрадан эле тбииши сүйлөмдүн мүчөлөрүн бири бірі бири менен қошып, маани берді. they are at school алар мектепте демек be этиши қайрадан эле а формасында колдонулду сүйлемді не ээси they, алар көптүктөрдө To be этишинен кейін, it's cool. деген сөз колдонулду каякта мектепте кайрадан to be этиши сүйлөмдүн мүшелерін кошуп сүйлөм түзгөнгө сүйлөмгө мазмун бергенге жардам берді. алар мектеп емес, алар мектепте Yuxarıda qaraalğa misaldan əmniyini bayaq qatdım. Birinci, to be đişi ucirçaqta 3 formada qolundu. Am is və r. İkinci, to be đişi süləmdə mütçüləri baylanışdırmaq üçün yardımçı điş qatarı qolundu. Oşo səbəbdən ingilis dilində to be đişin dağı linking verb dep də adab qoşulur. Üçüncüdən тиби этиши бир да сүйлөмдө кыймыл аракетти билдирүү үчүн колдонулган жок демек тиби этиши сүйлөмдүн ээсинен кийин турат да андан кийин зататоч предлог сына точ тактооч сөздөр жана башка сөздөр колдонулат эгерде түби этишинен кийин этиш колдонулуп кыймыл аракетти билдирген болсо демек бул башка грамматика темасы деп билиңиздер жөнөкөй сөз менен айтканда түби тишин атыбызды жашыбызды кесибибизди кайдан келгенибизди сезим жана эмоцияларыбызды билдирүү жөнүндө сүйлөмдөрдү айтканда колдонобуз бул таблицада тиби жардамчы этишинин учурчакта жакталышы көрсөтүлгөн демек жекелик түр биринчи жак i m экинчи жак юu ar үчүнчү жак he she it is көптүктөр биринчи жак we are экинчи жак you are үчүнчү жак they are муну жөн гана эсиңизге тутуп калсаңыз болот англис тилинде tbt ато точ менен колдонууда кыскартып көп колдонулат кыскартуулар төмөндөгүдөй колдонулат i am i am you are your he is his she is she's. it is its we are where you are your they are there tб этиши өз алдынча етіш болғандықтан, өз алдынча терс жана суроолуу сөйлем түзө алат терс сөйлем түзу үшін жөн ғана not деген сөзді тbи этишинен кейін коюу менен

жок деген сөз андан кийин сүйлөмдүн башка мүчөлөрү колдонулат төмөнкү таблицада кайрадан жакталышы жазылды бир сыйра карап чыгыңыздар терс сүйлөмдө дагы тбэишин кыскартып колдонсок болот тактап айтсак is not isn't are not aren't деп кыскартылат Misal, she is not ready. Al da yerimiz. Is. She isn't ready. Al da yerimiz. Is. is not. Bulacak da isn't de kısaltıldı. We are not ready. Biz de yerimiz. Biz. We aren't ready. Are not. Aren't. Biz de yerimiz. Biz. Anglis dilinde tübiyet işiminin tüzülgün ters sülümdü. эки жолу менен кыскартып сүйлөсөк болот экөө тең туура биринчи жолу биринчи жолу сүйлөмдүн ээсин жана тбини кыскартканбыз экинчи жолу болсо туби жана на бөлүкчөсүн кыскартканбыз демек экөө тең туура экөөнү тең колдонсок болот бир гана эгерде биз сүйлөмдө а эм деп колдоно турган болсок демек бир гана биринчи вариантын колдонобуз i am not ready ал эми экинчи варианты жок биз жогоруда айтып өттүк тиб этиши өз алдынча этиш ошондуктан суроону дагы өз алдынча түзө алат демек тиб этиши менен учурчакта суроо түзүү абдан оңой жөн гана ту б дишин сүйлөмдүн башына жылдырабыз дагы сөйлемдің ээси екінші орынға келет башкача айтқанда тo be дишн жана сөйлемдің ээси экөө орун алмашып қалады. Is she? Student? студент же болса are they Ready? ал пе алар даярбы дагы бир мисал карап өтөлү is not a student. ал студент эмес бул терс сүйлөм student? ал студент эмеспи демек бул терс сүйлөмгө терс суроо түздүк суроо түзүү үчүн isn't, тюби жана not, бөлүкчөсү сүйлөмдүн башына көчүрүлдү айта кетчү нерсе терс суроо берүүдө көбүнчө кыскартылган формасы колдонулат тбинин Daha bir misal. They are not ready. Alar da yerimiz. Aren't they ready? Alar da yerimiz bir. Qaradanlı, kısartılan formada sülümünün başında kullanıldı. Esinizdir de bolsun. Eğer de sülümde I am not de kullanırsanız, demek soru verildi. Am I not de kullanırsanız. Misal, I am not ready. Men dayar emes mi? Am i not ready to be Яна not өз өзүнчө колдонулду төмөнкү сүйлөмдөрдө қайсыл жерде қата бар таап комментарий қалдырып калтырып кетсеңиздер болот сиздер менен мектеп плюс каналы болды. Біздің каналыбызга жазылыңыздар лайк басып жакындарыңыз менен бөлүшүүнү